Икрам Илмьянов – это, наверное, единственный киргиз, который отказался быть и депутатом, и работать где-либо на госдолжности. Дай Бог, чтобы больше было таких. Все рвутся к портфелям. Он, чтобы вы знали, работает у меня с 18 лет. 25 лет он работает со мной. Есть у нас такая поговорка, что если хан хороший, значит, визирь хороший. Ну как я могу, не могу своих визирей не наградить? Вы это правильно поймите тоже. А то завтра опять будет меня мочить. Товарищи журналисты, присутствующие здесь, прошу немножко за меня заступиться. Ну честно, они заработали. Шопурлуктан президенттик аппаратка чейин карьера жасаган жарандар сейрек гана кездешет. Атамбаевдин тушунда Икрам Илмияновдун кадры асман тиреп, кадрдык маселелер болобу, социалдык курулуштар болобу дал ошол шопурдун таасири менен чечилери айтылып жүргөн. Лейлектегилердин баардыгы эмнеге 2017 жылы, 2016 жылы башталып бүтөт? А башкалардыкы эмнеге өтпөйт? Жерде шопурга иштедиңер беле? Ошондой. Эмнеге мындай? Мне Икрам Илмияновдун буйругу менен иштедиңер бизлер. Эмне үчүн лейлекте бүт объекти бүткөн дагы, таласта бир эле объект бүткөн? Бир кездерде бийликтин таасирдүү адамына айланган Икрам Илмиянов абакка отурган соң заматта булбул деген кайман атка ээ болду. УКМКнын маалымат кызматы Илмияновдун тергөө менен жигердүү иштешип жатканын айтты. Азыркы учурда мурда козголгон кылмыш ишинин алкагында тергөө улам жатат. Тергөө иштери ар тараптуу жана объективдүү жүргүзүлүүдө. Көрсөтүлгөн акча каражаттарын келип чыгышы жана сарпталышы боюнча бардык жагдайлар такталып жатат. Белгилей кетүүчү нерсе, тергөөдө Илмияновдун акча каражатын алгандыгы боюнча жетишелик далилдер бар. Учурда Илмиянов тергөө органдары менен активдүү кызматташууда. А бирок тергөө жүрүшүндө кызык жагдайлар ачыкка чыга баштады. Икрам Илмиянов алдап алды деген 150 000 долларда президент Сооронбай Жээнбековдун аты аталды. Айтылган 150 000 доллар Жээнбековдун шайлоо штабына иштетилип, партиянын эсебине мындай ири сумма келип түшпөгөнүн КСБнын расмий өкүлү Кундуз Жолдубаева билдирип, айыптын баарын азыркы президентке ыйгара салды. Мындай болот да, 24 октябрь күнү биздин партиянын атына, ошо УКМКнын тергөөчүсүнүн атынан кат келип түшүп атат. Ал катта тергөөчү мындай суроо салып жатат да, ошо 2017 жылдын 8 августунан кийин партиянын эсебине 150 миллион өлчөмүндөгү каражаттар Илмиянов тарабынан же башка бир адамдар тарабынан келип түштү беле деген. Анан биздин партиянын катчылыктын жообу мындай болду да. Ошол убакта былтыр 8 август 2017 жылы партиянын эсебине эч кандай каражаттар келип түшкөн эмес. Анткени ал убакта өзүңүздөр жакшы билесиздер, президенттик шайлоого даярдыктар жүрүп жаткан, президенттик шайлоонун кандидаты болгон ошо Жээнбековдун штабы иштеп жаткан да. 15 июль күнү социал-демократиялык партиясы съездин өткөрүп, ал жакта баягы бирдиктүү талапкер катары ошо Сооронбай Шарипович Жээнбековду көрсөтүшүп, анан ошол убакыттан тарта штаб иштеп баштаган, шайлоо штабы. Анан ошо каржы маселелери болобу, башка уюштуруу маселелери болобу, ошо шайлоого карата бүт штаб иште алып барганда партия эч кандай баягы мындай каржы маселелерге же дагы башка эмелерге тиешеси жок. КСБнын бул билдирүүсү коомчулукта түрдүү ой пикирлери жаратты. Президенттин аппараты бул боюнча үн кат элек, бирок саясатты тереңирээк түшүнгөн серепчилер социал-демократтар тараткан билдирүүнү кезектеги чагымчылдык катары сыпатташууда. А бул жөн эле башталышы. Ал Икрамда болсо ошол 150 миллион, мүмкүн андан да көп жүздөгөн миллиондордун учу чыгы чыкты маалым. Ал эми муну жана шайлоого байланыштырып, анан кийин муну тиги азыркы аракеттеги президент Жээнбековго байланыштыруу бул просто эле айласы кеткендеги эле иштер. Ошол президентке мейли президенттик шайлоодо жүргөн киши ал жерде партиянын атынан чыгып атат, партиянын өзүнүн штабы, башка нерселер, булардын баардыгына ошол президенттикке кандидат Жээнбеков контролдой албайт эле. Ону жөн эле болгон эле нерселерди чыпташтырып атат. Бул деген нерсе ошол СДПК партиясынын өзүндөгү ичиндеги
алдастагандардын бири эмес деп ойлойм. Ал жерде шайлоо кампаниясы дегенди бул КСДП социал-демократтар СДПК бурмалап атат. Мен кечээ жарыяланган каттын интернеттеги вариант версиясын карасам, анда шайлоо кампаниясы тиги бу деген УКМКда ошондо күнө таккан эмес КСДП. КСДП жөнүндө бет тырмал кылат да. СДПК атайын ошол жака буруп атат. Ошо тиги шайлоо кампаниясынын штабында шайлоо учурунда Илмиянов иштеген да Сооронбай Жээнбековдун. Анан баары СДПКнын баары эле иштешкен. Ошон үчүн ошол багытка буруп атышат да. Икрамжан Илмиянов Атамбаевдин бийлигинин тушунда таасирдүү адам болгондуктан тергөө иштеринде дагы бир нече кыңыр иштер чыгат дешүүдө саясатчылар. Илмиановду УКМКнын кызматкерлери 20-октябрда кармап келишип, сот аны 28-декабрга чейин абакта калтырган.